Бүгүн 20 майга карата коронавирустун 27 жаңы учуру катталды. Бул тууралуу брифингте саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Бишкек шаарында 4, Нарын областында 19 учур болуп атат. Ош областынан 2 учур табылды. Чүй областынан 1 учур, Ысык-Көл областынан 1 учуру табылып, бүгүнкү күнү каттоого алып 27'si бүгүнкү күндө биздин дарылоо мекемелерине алынып дарылана башташты. Ошентип Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы саны 1207 учурга жетти. Белгилүү болгондой, бир күн ичинде өлкө боюнча Нарын облусунда 9 медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алганы аныкталды. Алардын баары бейтапканаларда дарыланып жатышат. Мындан тышкары Нарын шаарынын мэринин орун басары да коронавирус жугузуп алганы айтылган. Үсөнбаевдин билдирүүсүнө ылайык, учурда алардын абалы канааттандыраарлык. Ушул эле жыйында белгилүү болгондой номер 27 колониянындагы 3 кызматкеринен коронавирус аныкталды. Бүгүнкү күнү 4 кызматкери табылып, контакттардын баарын текшергенден чыккан. Бүгүнкү күнү дагы 3 табылды. Бул баардыгын тең ошо лабораториялык тастыктоо менен өткөзүп, ошо баягы калып калбасында текшерилип аткан себептен мынакей бүгүнкү күнү дагы 3 кызматкери табылып, бул атайын дарылоого алынып, көзөмөлгө алынган. Тегерегинде болгон дагы контактылар болуп, байланышта болгондордун баарын изилдеп, эпидемиологиялык иликтөөлөр бүгүнкү күнү узартылып жатат. Жалпысынан Кыргызстанда коронавирус жуктурган 346 адам бейтапканаларда дарыланууда. Бул тууралуу Нурболот Үсөнбаев белгилеп, анын айтымында коронавирус жуктурган 12 адамдын абалы оор жана анын ичинен 5 киши жандандыруу бөлүмүндө жатат. 48 адамдын абалы орточо оор, 286 бейтаптын абалы канааттандыраарлык деди ал. Ошол эле учурда 1 сутка ичинде ооруканадан чыгарылгандардын саны 12 бейтапты түздү. 1 сутка ичинде жалпысынан 12 бейтап ооруканадан айыгып чыкты. Бишкек шаарынан 8, Нарын областынан 4. Республика боюнча бүгүнкү күндө дарылоо мекемелеринен айыгып чыгып кеткендердин саны ошентип 910 болду. 19 майда Россиянын Солилецк шаарынан келгендерден 51 адам Талас облусуна келери менен Талдыбулак постунан обсервацияга алынган. Ар биринен буга чейин 2 жолудан ПЦР анализ алынып, таза деген жыйынтык чыккан. Бирок коопсуздук үчүн алар Кара Бура жана Бакаята районундагы уюштурулган карантиндик жайларга жайгаштырылды. Ал эми сырттан келген жарандар жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө баш ийбей, алар обсервациянын шарттарына нааразы болушкан. Бирок милиция кызматкерлеринин кийлигишүүсү менен карантиндик режимдин талаптарына ылайык Солилецк шаарынан келгендер обсервацияга жаткырылган. Ал эми бүгүн онлайн брифинг учурунда өкмөттүн Талас облусундагы өкүлү Марат Мураталиев обсервацияга алынган облус тургундары тууралуу айтып берип, биз өз билимдик кылган жокпуз, санитардык дарыгерлердин айткандарын аткарып жатабыз деген билдирүүсүн айтты. Ошол кезде баягы неприязньдер болгондо ал жерде бирөөдү уруп сабап эме кылган эч ким жок. Түшүндүрдүк, бар эле киришти, ичинде бир 4-5 бир тууганыбыз таза эме кылганда укук коргоо органдары менен алып киргизип туруп жаткызылды. Ал кимге болсо да ошондой болот, анткени ЧС биздин Таласта таза кармап турган кезде бул алгоритмден чыкпашыбыз керек. Негизи бул бүт талаптардын баарын аткарышыбыз керек. Ал сопротивляция деп кандай айтат, бирок биз ошол ишти аткардык, түшүндүрүү иштери жүргүздүк. Азыр Кудайга шүгүр, баардыгы жакшынакай ошол жерде жатышып атат. Келген 51 адамыбыздын баары ошол айдап келген айдоочуларын кошуп туруп биз обсервацияга киргизип жатып атабыз. Азыр 5 күн өткөндөн кийин ПЦР тест анализди алабыз дагы бир жолу для убеждения алып туруп, анан жакшынакай кылып туруп чыгарып коебуз. Эске салсак, 18 майда Солилецктен алынып келинип, Манас аэропортунун жанындагы Американын мурдагы Ганси авиабазасынын аймагында жайгашкан Семетей обсервациясында жаткандар жаңжал чыгарып кое берүүнү талап кылышкан. Республикалык штабтын чечими менен аларды үй карантинине жиберүү чечими кабыл алынган. Жогорку кеңештин бүгүнкү жыйынында депутат Жанар Акаев байланыш боюнча мамлекеттик агенттиктеги жыштык сатууга байланышкан коррупция маселесин көтөрдү. Ал премьер-министр Мухамбеткалы Абылгазиев буга катышы жок экенин далилдесин деген талап койду. Мындан бир аз убакыт мурун мамлекеттик байланыш агенттигинин мурдагы жетекчиси Черногубова камалды. Коррупциялык ири ишке шектелип. Андан кийин
Биздеги маалымат боюнча улуттук коопсуздук кызматынын дагы бир башкармалыктын жетекчиси камалды, начальник управления. Ал менен кошо дагы бир кызматкери камалды. Өкмөттүн аппаратынан дагы ушул күндөрү ушул маселе боюнча сурак берип атышат. Бул жерде абдан ири сумма жөнүндө сөз болуп атат. Ошондуктан премьер-министр Мухаммедкалай Аблыгазиев өзүнүн бул ишке катыштыгы жок экенин сөзсүз далилдеш керек. Бул премьер-министрге чоң жардам болот. Эгерде катыштыгы болсо, ал түздөн түз тез арада жооп бериши керек. Ошол эле жыйында депутат Ирина Карамушкина парламенттин жыйынында чоң азат коомдук кыймылынын чакырыктарында кылмыштын курамдары барбы деген суроону ортого салды. Вот здесь есть статья призывы к насилию над гражданами. То есть она уже действующая, часть 3, статья 264. Вот скажите, сегодня одно из движений Чонказат призывает, так сказать, грабить награбленное, то есть грабить имущество у контрабандистов, у государственных карманников, кто нажил свое богатство нечестным путем. Скажите, вот такие призывы этого движения Чонказат, они под эту статью, призывы к насилию над гражданами, это подходит, это призывы? Как вы реагируете? Почему никак не реагируете? Ответьте, пожалуйста. Ал эми ички иштер министринин орун басары Алмаз Орозалиев чоң казат аттуу кыймылдын чакырыктарына укуктук баа берүү боюнча экспертиза дайындалганын билдирди. На сегодняшний день, значит, идет документирование, проводятся назначены соответствующие экспертизы для дачи юридической оценки. Вот, поэтому сейчас это как бы в процессе проверки идет. Вот на сегодняшний день. Собираете материал, чтобы могли уголовное так дело? Точно, так или привлечь к ответственности, да? Да, вот сейчас идет, значит, именно назначенные соответствующие экспертизы, есть ли в этих призывах состав преступления. Белгилей кетсек, социалдык тармактарда чоң казат деген уюмдун айрым аткаминерлердин саясатчылардын байлыгы жөнүндө айтып чыкканы кызуу талкууланып жатат. Сыймык Жапыкеев аттуу мурдагы прокуратура кызматкери Кыргызстандагы бир нече саясатчынын атын атап, аларды күмөндүү жолдор менен байыганын айтып чыккан. Созак райондук шаар курулуш жана архитектура башкармалыгынын жооптуу кызматкери пара менен кармалды. Бул тууралуу экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматынын басмасөз кызматынан кабарлашты. Маалымат кылайык, Финполдун кызматкерлери тарабынан жүргүзүлгөн ыкчам тергөө иш-чарасынын натыйжасында ЖТ аттуу жаран пара менен колго түшкөн. Учурда сотко чейин көндүрүш иши жүрүүдө. Бүгүн өкмөт үйүндөгү маалымат жыйында Бишкек шаарынын вице-мери Азиз Алымкулов 21 жана 25 майдан тарта Борбор калаада кайсы ишкана мекемелерге иштөөсүнө уруксат берилери жана кайсылары азырынча иштебей турарын айтып берди. Анын айтымында 25 майдан тарта экономикалык ишмердүүлүктүн төмөнкү түрлөрүнө ишин жандантууга уруксат берилет. 25 майынан тартып соодо сатык чөйрөсү, кийим кече сатуу базарлар 50-дөн аз сандагы орундарды менен коомдук тамактануу түйүндөрү, жайкы кафелер жана ресторандар. Бирок алардын ичинде коноктору жана столдордун ортосунда 1,5-2 метр аралыкты сактоо менен уруксат берилет. Үчүнчүсү, театрлык музейлер, көргөзмө залдарын жана галереялардын китепкана жана маданий агартуу жайлардын ишмердүүлүгү. Төртүнчүсү, транспорттук кызмат көрсөтүү чөйрөсү, шаардык транспорт. Бунун ичинде баардыгы кирет, автобустар, троллейбустар жана кичи автобустар жүргүзүүчү, ташуучу автомобилдер кирет. Төмөндөгү иш аракеттер тыюу салымда тура берет. Ошол эле учурда Бишкек шаарында маданий, спорттук, илимий, үй-бүлөлүк иш-чараларды өткөрүүгө уруксат берилбей турганы белгилүү болду. Маданий, спорттук, илимий, үй-бүлөлүк эскерүү иш-чараларын өткөрүүсү. Көңүл ачуучу жайлардын ишмердүүлүгү. Балдар оюн зоок жайларынын оюн айнчаларынын ишмердүүлүгү. Интернет клубтар, ошондой эле компьютерлик оюн жайларынын ишмердүүлүгү. Мектепке чейинки билим берүү уюмдарынын ишмердүүлүгү. Ушул жогоруда айтылган 5 пункт боюнча азыр тыюу салынып турат. Ошол калып берет тыюу боюнча. Мындан тышкары вице-мер Бишкек шаарына кирген жерлерде орнотулган 16 санитардык карантиндик посттор алынбай, калада карантиндик режим сактала турганын кошумчалады.
21 майдан тартып, ишин жандандырууга бир катар ишмердүүлүктүн түрлөрүнө уруксат берилди. Ага ылайык соода-сатык, калкты тейлөө борборлору, мончо жана спа борборлор, окутуп үйрөтүү кызматтар чөйрөсү жана калкты тиричилик жактан тейлөө кызматтары ишин баштаса болот. Бул жаңылык айтылгандан бери Бишкектеги соода борборлор ачылышка кызуу даярдана баштады. С завтрашнего дня торговый центр «Гумчинар» начинает свою деятельность. Кроме фудкорта и детской площадки. Получается, мы соблюдаем все правила, ознакомили всех арендаторов, как соблюдать гигиену. Каждый бутик оснащен санитайзерами, каждый продавец, реализатор будет оснащен перчатками и масками. Вот. Получается, наши реализаторы, продавцы, арендаторы, когда будут заходить в торговый центр, мы их проверяем, температуру проверяем, записываем. Если у кого-то повышенная температура, служба безопасности нас оповещает. Ал кошумчалагандай коронавирусту жайылтууга каршы аракеттер планы кызматкерлер менен кардарлардын коопсуздугу үчүн иштелип чыккан. Если у кого-то из арендаторов либо из посетителей повышенная температура, мы сообщаем соответственные органы. Элементарно даже можем позвонить в скорую помощь, обратиться и сообщить об этом инциденте. Ал эми бир топ убакытка созулган карантинде жатып, жаңы жумушка чыгууну пландап жаткан сатуучулар ишке киришүүгө даярданып жаткан чагы. Айрымдары буга чейин болгон кыйынчылыктарга карабай ишин улантып кетүүгө даярдыгын билдиришти. Я сумки продаю, сумками занимаюсь, прямые поставки из Китая. Сейчас с грузоперевозками чуть тяжко, но ничего. Каждый свою нишу нашел, работает. Да, нормально готовимся потихоньку. Завтра открытие уже, убираемся потихоньку, дезинфекцию делаем, чтобы все к открытию было готово. Белгиле кетсек, Бишкектин бардык райондорунун акимчиликтери тиешелүү органдар менен биргелешип, соода борборлорунда санитардык талаптардын сакталуусун көзөмөлдөп рейдтерди өткөрүп турат.